Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары, НТС телеканалынын көрөрмандары, түз эфирде кайрадан селкинчек долбоору. Бүгүн да сиздин көңүл маанайыңызды көтөрөлү деп турабыз. 57 77 98 сандары сиз менен бизди байланыштырсын. Аты жөнүңүз ким, кайдан байланыштыңыз, өзүңүз тууралуу толук маалымат жана ошондой эле бизди НТС телеканалынан көрүп атасызбы же Санжыра радиосунан угуп атасызбы, маалыматтарды толук калтырып кетиңиздер. Себеп дегенде биз үчүн өтө маанилүү болуп турат. Биз сизге күн сайын жакын болууга аракет кылуудабыз. Андыктан келиңиз, жалпы алдыдагы бир жарым саат аралыгында угармандардын маанайын көтөрүп чогуу бололу. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева, Кудай буюрса биргебиз, программабызды баштайлы. Бүгүн дагы мыкты таланттар студиябызда конокто болмок. Негизи жигит азырынча келе элек, күтүп атып эфирди баштай берүүнү туура көрдүк. Андыктан угуп жатсаңыз, Нурхат деген таланттуу жигит, батыраак, тезирээк келип калыңыз, себеби убакыт деген учкан куш. Ал эми студиябызды конокто дал ушул жигиттин гүлүн күтүп олтурган таланттуу сулуу, Санжыра радиосунан көптөн бери кызматташып жүргөн биздин Назик аттуу супсулуу кызыбыз студиябызда олтурган чагы. Назик Данияр кызы, кол чабуулар болсун. Назик учурда Кыргыз руху фольклордук тобунда солист катары эмгектенип жатат. Куттуктайбыз алгач. Ал топто кандай гана таланттар эмгектенишет дегендей, анан мыкты топ дегендей, сиздин чыгармачылыгыңызда жакшы жакшы бир ийгиликтүү, чыгармачылыгыңыздын өсүшүнө ошол топ аркылуу көп ийгиликтер жаралат деген үмүттөбүз. Сизди көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Назик, кандайсыз? Жакшы келип алдыңызбы? Аябай сонун келдик. Чоң рахмат. Ошол баары сонун. Жакшы келип алдык. Эмне үчүн жигитиңиз жок деп койбойм, келбей атат? Ошол эмнеге жок болуп атат, мага да аябай таң калыштуу болуп атат. Угуп Күтөбүз жатса бирок. Келсин дейли, э? Ооба, буюрса күтөбүз. Маанайларыңыз кандай, кандай иштеп жатасыз? Жакында эле концерт койдуңуздар, мисалы Кыргыз рухунда. Кандай өттү? Жакшы болдубу баары? Чоң рахмат, буюрса сонун. Ушул биз 27-майда өттү. Биздин Куттуу улуттук филармонияда. Аябай сонун деңгээлде өттү деп ойлойм. Эл толо келди, баардыгына жакты. Мен дагы ушул алгачкы ушул концертке чыкканым, баягы филармонияга алгачкы сахнага чыккан кезим болду. Сонун сезимде болдум. Мен үчүн ушул жылы баягы жумушка кирип, кызматташ болуп иштеп жатканыма аябай кубанычтуу болдум. Чыгармачылыгыма көп-көп изденүүлөрдү алып келди. Мындай көп нерселерди үйрөндүм десем болот. Улуу биздин ушул Орус агайдан, Гүлназ эжелерден, Жазгүл эже, Мунарбек байке агаларыбыздан көп нерселерди үйрөнүп келатам азыркы күнгө чейин. Ошол чоң рахмат, буюрса баары сонун болду. Назик сулуу кайда жүрдү эле, каяктын кызы болду экен дегендерге өзүңүздү кыска тааныштырып коюңуз. Мен тамашалап айтып коем, Чүйдүн чүрөгүмүн деп. Ойбай. Чүйдүн кызы болом, Кара Балта шаарынын, Жайыл районунун Кара Суу деген айылынан болом. Азыркы учурда Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз улуттук маданият жана искусство университетинин элдик музыка факультетинин фольклор кафедрасынын төртүнчү курсунун студентимин. Азыркы тапта устатым, биринчи курстан баштап эле устатым дейинчи, Максат Куштабаев, баса белгилеп айтып кетейин. Ушул агайымдан сабак алып жаткан учурум. Окуп жатам, билим алып жатам. Ошол. Ой, баракелде, эң сонун. Келиңиздер эми, Назик сулуунун ырларына, жакшы чыгармаларына алдыда күбө болобуз. Жигит келгичекти ырдай беребиз, э? Ооба, сөзсүз түрдө. Келиңиздер анда, ошол сөзү Осмонкул Бөлөбалаевдики, оону элдики деп аталып жүргөн Кызыл гүл деген бир керемет чыгармадан баштап берейин. Эй, баракелде. Сен кызыл гүл жайнаган, мен булбул бакта эле сайраган. Сен бир панар. Сен каалар жарыгыңа гана тийсең, жайланам, жайланам, жайланам. Сен бир панар, мен панар, жарыгыңа гана тийсең, жайланам, жайланам, жайланам. Кылчайып булбул конууга кызыгам, кызыл гүлүңө бурулуп кулак сала жүр, булбулдун гана муками үнүнө да, үнүнө да, үнүнө бурулуп кулак сала жүр, булбулдун гана муками үнүнө да, үнүнө да, үнүнө. Ачылган гүлгө жетемби, ашыктыгым бекерби? Ачылган гүлгө жете албай, арманда эле гана өтүбөй. Кетемби да, кетемби да, кетемби? Ачылган гүлгө жете албай, арманда эле гана өтүбөй. Кетемби да, кетемби да, кетемби? Ай, кетемби да, кетемби да, кетемби? Ай, баракелди, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Керемет, Назик Данияр кызынын аткаруусунда «Кызыл гүл» деп аталган жакшы чыгарма. Келиңиз эми, угармандарым, 57 77 98 сандарды байланышка чыгыңыз, 0312 шаарыбыздын коду. Кайдан байланыштыңыз, аты жөнүңүз ким, сиз бизди НТСтен көрүп атасызбы же радио аркылуу угуп атасызбы? Толук маалымат узатып коюңуздар. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Алмагүл келинчекти үйлөнтө баштады. Эсенбек байкемдей болобу, кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Рахмат сизге. Энекеш жокко. Ооба да. Биринчи салам өзүңө болсун, ден соолугуң үчүн болсун, өмүрүң үчүн болсун. Чоң рахмат. Берки келе элекпи? Экинчи келбей атат, күтүп атабыз. Баары бир мен айымдарга добуш берем деп билесиң да. Ар дайым Добушумду эле. кызмай коюп. Макулбуз. Эфириңер тунук болсун. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, Эсенбек мырза, байланышканыңыз үчүн ыраазычылык билдирем. Добушуңузду Назик сулууга каттап койдум. Кийинки келген мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз? Шүгүр, жакшы. Кутман күн. Чынар эжекеме? Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы жүрөбүз. Бүгүн Назик келип калыптыр, Назик. Рахмат. Кандайсың, Назик? Жакшысыңбы? Чоң рахмат. Кошуна айылдан турбайбызбы? Кошуна, бул Кара Суудан турбайсыңбы? Ооба. Молодец. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун. Кара Балта. Сон, сон. Мен бул жердин күйөрманымын, көрөрманымын. Алмагүл менен көрүп атам НТС каналынан. Сага ден соолук каалайм, аманчылык каалайм, эсенчилик каалайм. Бала бакыраң менен аман бол, бар бол. Ошо балдардын жакшылыктарын көр, урмат сыйын көр, алтын. Чоң рахмат. Тилек жаркылдап, жайнап жүрө бер. Рахмат, чоң рахмат. Буюртсалар менен көпүрө кылып, көңүлүбүздү ачып, апалардын, кемпирлердин деп коеюнчу. Кемпирлер деп ошол. Эми бул кимге берейин? Кусума берейин. Добуштун баарын бүгүн мен албай болдум окшойт. Бар Аман болуңуз. бол, бар бол. Жакшы жакшы ийгиликтерге жет. Бул жерде кандай гана кишилер отурбайт, кандай гана кызматкерлер отурбайт. Ошолордун жолун жолдоп, ошолордой бол. Бирок баягы биринчи келип эметкениңе караганда азыр жакшы жакшалып калыптырсың мындай. Молодец. Рахмат. Кемпиңден жазба. Өнөрүң өркүндөй берсин. Аман бол, бар бол. Рахмат, бар болуңуз. Рахмат айтабыз сизге да, ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз. Чынар эжекебиз биздин ар дайым угарманыбыз, күн сайын биз менен байланышта болуп, күн сайын жакшы тилектерин айтып келет. Дагы бир угарманыбыздын пикирин угалы. Шарт боюнча ар бир айлампада үчтөн угарман байланышка чыгыш керек. Саламатсызбы, кутман күнүңүз менен! Акыркы сандар 1191 абоненти, мен сизди угуп атам. Алло. Саламатсызбы, саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло, угарманым, 1191 абоненти, эмнегедир байланышыңыз жакшы болгон жок. Байланышып атканда үн алгы, сыналгынын үнүн азайтып алсаңыз, бизге жана сизге тоскоолдук жаратпайт. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутман күнүңүз менен! Бул Санжара передачасыбы? Ооба, угуп атабыз сизди. Атыңыз ким? Менин атым Нуржамал, Ивановкадан чалып атам, Ысык Ата районуна караштуу. Сиздерди телевизордон көрүп атам. Ошол Назик кызыма тиги добушумду берип коеюн деп ойлогом. Саламатсызбы, жакшысызбы? Назик бай, кандай, жакшы жүрөсүңбү, алтыным, жакшысыңбы? Бул мен, Нуржамал эжең. Тааныдым, тааныдым. Алтыным, ошол добушумду берип коеюн дегем. Нуржамал эже, сиз бизди НТСтен түз көрөсүз, э? Ооба, НТСтен көрөм такай. Сынагыңыз интернетке кошулган эмес, э? Ооба. Кайсыл жерден дедиңиз? Ысык Ата районуна караштуу Ивановка деген айылдан чалып атам. Ысык Атадан. Назиктин күйөрманы болом. Ой, баракелде. Ошо Назикти келин кылып алайын деп атам. Чын элеби? Ооба. Уруксат бересиңерби, кыздар? Бербей да коюшубуз мүмкүн. Бар болуңуз, рахмат сизге, ыраазычылык билдиребиз. Азыр эрте айтпай туруңуз да, келин бала кылгандам деп. Азыр көрүп аткандар, балким, жигиттер капа болуп калышы мүмкүн да, ошон үчүн эртелеп шашылбай туруңуз. Рахмат сизге, Нуржамал эжеке, добушуңузду каттап койдук. Ысык Атада бизди НТС телеканалы аркылуу көрүп аткан жалпы көрөрмандардын баардыгына ийгилик каалайбыз. Назик кыз, келиңиз. Болочоктогу кайнэжелер чала баштады окшойт, аларга арнайлыбы, кандай кылалы? Ооба, арнайлы. Келиңиздер анда. Ушул баардык айткан каалоо тилектерге ыраазычылык билдирем. Ушул анда ушул колдогон адамдарга, инсандарга, чыгармачылыкты баалаган адамдарга, сөзү Барпалык фонду, Жолболду Албаев атабызга таандык ушул өзгөчө жандарга дейинчи, өзгөчө менен бир керемет чыгарманы. Азаматсыз, кол чабуулар сизге. Назик сонун аткаруусунда өзгөчө жандарга арналган. Жакшы ыр десте, ардактуу замандаштарым, Санжара радиосунун толкунда жаңы программабызды улантабыз. Биздин НТС телеканалынан түз көрүп жаткандар, Санжара радиосунан угуп аткандар, балким, онлайн интернет аркылуу угуп атасызбы, балким, телефон аркылуу угуп атасызбы, бул туурасында толук маалыматтарыңыздарды узатып коюп туруңуздар. Кайдан байланыштыңыз, аты жөнүңүз ким, кененирээк маалымат биз үчүн өтө маанилүү болуп турган чагы. 57 77 98, бул сандарды терген мейманыбыз бар. Саламатсызбы, алло. Саламатсызбы. Кош келдиңиз. Назикке добуш берип коелу дедик элек. Атыңыз ким эле? Атым Медина болот. Медина сулуу, кайдан чалдыңыз? Биз Кара Балтадан чалып атабыз. Кара Балтадан. Көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Телевизордон көрүп атабыз. Телевизоруңуз түз көрсөтөт Кара Балтада же интернет аркылуубу? Жок, мындай эле, антенна менен эле. Жакшы, бар болуңуз, чоң рахмат байланышкан үчүн. Ыраазычылык билдиребиз Назик сулууга. Сиздин добушуңузду каттап койдук. Кара Балтадагы жалпы көрөрмандардын баарынан ийгилик каалайбыз. Кара Балтанын кызысыз да, ошондо Кара Балтанын кызы келиптир деп, кара балталыктар ушундай бир белсенип, жакшы көрүп, кубанып турган кези экен. Рахмат айталы колдооңуздар үчүн, мындан ары дагы колдоп туруңуздар. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Мейман бар. Саламатсызбы, ау. Акыркы сандар 11 17 абоненти, байланышыңыз жакшы болбой атат, улам угулбай калып жатасыз. Ошол себептүү кайрадан байланышыңыз. Эмнегедир жакшы байланыш болбой жатат сиз тараптан. Жигиттин гүлү, эгерде жолдо келатсаңыз, балким, тыгында келаткан болсо, Нурхат, шашып ушуп келаткан болсоңуз, келе бериңиз, себеби алда дагы бир саат убакыт бар экенин эсиңизге салам. Эртелеп коюңуз, себеби сизди угармандар, көрөрмандар күтүп жатышат. Желкинчек долбоорунда Назик жалгыз отуруп, жалгызсырап атат дегендей, көнүп калгансыз да, кыз жигиттин айтышы болуп, жигитке ырдап берип, ал сизге ырдап берип, анан маанайыңызды көтөргөнгө эртерээк жигиттин гүлүн келип калыңыз деп күтөбүз. Башка угармандар: «Ай, ушул кандай жигит болду экен, Назиктей сулуу жандын алдында мен ырдап берет элем», — деп ататкандыр. Ошондуктан угуп жатсаңыз, биз сизди алдыда күтөбүз. Азырынча угармандарыбыз келе элек, программабызды уланта берели. Назик сулуу, келиңиз. Негизи ыр тандоодо, репертуарда жаттоодо, ырдоодо ким жардам берет сизге? Кайсыл чыгарманы аткарсам деп же көңүлгө жаккан ырлардын баарын эле аткара бересизби? Негизинен биз ушул билим алып жатканга байланыштуу көбүнчөсү агайым жардам берет. Агайым сунуштайт, ушул ырларды ырда деп. Анан өзүмдүн табитиме дагы жараша ырларды тандап алам. Көбүнчө мен ушул шаңдуу ырларга басым жасайм, бирок акыркы күндөрдө мындай лирикалык чыгармаларга да басым жасап калдым. Мындай көңүлгө, табитке жараша эле, өзүмө ылайык келген, сөздөрү туура келген, обону дагы мындай гармониясы туура келген чыгармаларды тандап, анан ошону үйрөнүп ырдап чыгам. Негизинен өзүм дагы изденем ушул чыгармаларды, анан агайым дагы, устатым дагы жардам берет. Анан элдин баягы, ата энем дагы ушул ырды ырда, ушул ыр сонун экен деп сунуштап калган, элдердин дагы ушул сунуштап, ушул ырды ырдасаңчы, Назик деп калганда, ушул чыгармаларды карап, анан өзүмө туура келсе, ошол чыгармаларды аткарам. Бир чыгарманы даярдап, элге алып чыгуу үчүн канча убакыт кетет? Бир чыгарманы аябай даярдаш үчүн 1,5 жыл керек го. Мындай жүрөккө жетмейинче, негизи чыгарма деген адамдын жүрөгүнө жетмейинче адамга жетпейт деп коет го. Ошондуктан канчалык ошол адам ошол чыгарманы ийине жеткире, адамдын жүрөгүнө жеткире ырдаса, ал чыгарма аябай сонун болот го деп ойлойм. Көп даярдык керек. Мисалы, биз ошол чыгармаларды жарым жылдап даярдайбыз да. ГОСко деле, экзамендерге мындай чыгармаларды дагы даярдаш үчүн көп эле убакыт керек. А мындай шашылыш түрдө да болуп калган учурлар болот. Ага бир ай, 2 ай, мына болуп калды дегендей, бир жума, ар кандай. Бирок эң мындай жакшы болуш үчүн көп эле талыкпай эмгек керек да. Эң сонун. Караңыздарчы, 3 мүнөттө бир үчүн биз ойлойбуз да, азыр эле барып ырдай калды деп, көрсө, 6 айдан ашык убакыттын ичинде бир ыр даяр болот экен. Назик сулуу, келиңиз анда, уланта берели. Кандай ыр болсун? Келиңиз, ушул алдыда көрөрман чалып кетпедиби, ал менин жеңем болот. Терең ыраазычылык билдирип коеюн эфирден. Медина деген. Ооба, Медина деген ошол жеңем болот. Чоң рахмат колдоп кеткениңизге. Анан мен анда сөзү Медина Алыбаеваны Жумабек Шералиев агайыбызга таандык, атабызга таандык «Ойлончу» деген бир керемет чыгарманы аткарып берейин. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Эсергитет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Эсергитет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Көзүң укмуш ак, чыны да караган, көп карама жүрөгүмдү жаралап. Көнүң болсо бир белгиңди түшүндү, киши жалдап сүйө албаймын паралап. Көнүң болсо бир белгиңди түшүндү, киши жалдап сүйө албаймын паралап. Кээде бүркө, кээде жаркыйт кабагың, кантип сенин кыялыңды табамын? Мен өзүмдү эр көкүрөк сезсем да, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадым. Мен өзүмдү эр көкүрөк көрсөм да, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй санадым. Кыйнабачы жүрөктөгү жарадай, кылгырбачы, койчу мени карабай. Же күлүп кой, же кирпигиң ирмечи, куса болдум сагынычым тарабай. Үн жок, сөз жок, тоңсоросуң турасың, ыйлап ыйлап улутунган баладай, ай, ыйлап ыйлап улутунган баладай. Эй, баракелди, азаматсыз, Назик Данияр кызы. Ардактуу угармандар, дагы ушундай жакшы чыгарма «Санжыра» радиосунун Селкинчек долбоорун улап берилди. Программабызды улантабыз. Эгерде сиз бизди НТС телеканалынан көрүп аткан болсоңуз же «Санжыра» радиосу аркылуу угуп атсаңыз, же интернеттен угуп атасызбы, айтор, жакын болууга аракет кылып, биз менен байланышка чыгыңыз. 57 77 98 сандары кызматта. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, кандайсыңар? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Мен Токмоктон Гүлмира. Гүлмира жеке. Эле кошулуп, мен ким келгенин да укпай эле, ал дагы жаңы менин астымда ырдаган кыз жакты, анан ошого добушун берип коеюн деп чыгып атам. Түшүнбөй, укпай калдым башынанчы, жаңы кошулдум радио. Гүлмира эже, радио аркылуу угасыз э Токмокто? Радиоңуз түз элеби же интернеттенби? Түз эле, мындай эле чыктым телефон менен, машинанын радиосу. Машинанын радиосу. Ден соолук каалайм баарыңарга, ишиңерге ийгилик, чыгармачылык, көп жакшы чыгармаларды жаратып турушун. Азыркы кызыма берип коеюн. Ай, баракелди, бар болуңуз, Гүлмира эжеке, жолуңуз шыдыр болсун. Унаада отуруп алып бизди угуп аткан жалпы угармандарга Гүлмира эжеге окшоп жолуңуздар шыдыр болуп, көздөгөн жериңиздерге аман эсен жетиңиздер. «Санжыра» радиосу сиздерге сапарлаш болсун, анан ар дайым унааңызда «Санжыра» радиосу жаңырып турсун. Колдооңуз үчүн рахмат айтабыз, Гүлмира айым. Токмок чергесиндеги жалпы угармандарга ийгилик каалайлы. 57 77 98. Назик Данияр кызынын аткаруусундагы да ушундай жакшы ырдан кийин биз угармандардын пикирин угалы деп атабыз. Байланышка чыгып, өзүңүздүн пикириңизди, каалоо тилегиңизди, балким суроолоруңуз барбы, сунуштарыңыз барбы, калтыра кетсеңиздер болот. Назик, алгачкы эфириңизди эстебейлиби? Канчанчы курста, канчада, кайсыл эфирге келгенсиз? Менимче, Селкинчекке келгенсиз. Ушул алгачкы эфирим биринчи курста болуптур. Бирок ошол жаңы чыккан эфирим эсимден кетпейт. Себеби дегенде, анда жаңы үйрөнүп, чыгармаларда мына карап баштаган учур болчу. Аябай сүрдөп, эфирге биринчи, эң башка эфирлерге да барган эмесмин, ушу биринчи ушул Санжыра эфирине келип, радиосуна, ушул эфирине, түз эфирге келип, аябай сүрдөп, кандай ырдаарымды билбей, мындай титиреп, башкача сүр болот го эфирдин. Жаңы чыгып атсаң, өзүң билбесең, биринчи курста келип, алгачкы тушоо кезим ушул жерден болгон. Анан мындай сүр болгон кадимкидей эле аябай, бирок азыр деле болот, бирок биринчиге караганда азыр бир кандайдыр бир жогорку деңгээлде, жакшы деп айта алам. Демек, Санжыра радиосу аркылуу тушооңуз кесилген, э? Ооба. Угарман бар, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, Алмагүл? Жакшыбыз, кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Алмагүл. Оо. Короче эле айтайын, эме, голосумду Назикке бердим, аябай жакшы ырдайт экен. Рахмат. Аябай жакшы ырдайт экен, жакшы, прям берилип, от души прям. Атыңыз ким, апа? Калима атым, Бишкектен. Көрүп атасызбы, угуп атасызбы? Калима, Бишкектен. Мен ар дайым көрөм, пропускать этпейм, постоянно НТСтен. НТС. Сиздин сыналгыңыз интернетке кошулганбы же түзбү? Жок, кошулган. Кайсы? Ахмет. Ахмет менен, интернет аркылуу көрөсүз. Ооба. Бар болуңуз, рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Кабыл тилегиңиз кабыл болсун. Назик сулууга жакшы сөздөрдү айтып, көңүлүн көтөрүп койдуңуз. Келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз сизге. Дагы бир угармандын пикирин угалы. Байланышыңыз 57 77 98 0312, шаарыбыздын коду. Назик сулууга өзүңүздүн пикириңизди айта кетсеңиз болот. Тилекке каршы, бүгүн жигиттин гүлү келбей атат. Телефон чалсак, телефонун албай атат. Келем деп айтты эле, балким, келип калат деп үмүтүбүз чоң. Программабызды алда уланта беребиз, себеби алда дагы бир сааттан ашык убакыт бар экен, эсиңизге салып. Келиңиз анда, кайрадан эле жакшы ырга кезек берели. Назик сулуу. Келиңиздер анда, ушул Майра Керим кызынын чыгармаларынан аткарып берейинчи, «Мага жар керек» деп. Эй. Мага жар керек, өзөктү жалгай турган, жогумду камдай турган, тагдырым татаал жолдо тар болсо тайбай турган. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге! Майра апабыздын керемет ыры «Мага жар керек» деп аталган ыр Назик Данияр кызынын аткаруусунда. Азаматсыз, чынында, Чынар эжекем айткандай, аябай жакшы ырдап калыптырсыз. Мурдагыдан туруктуу каарманыбыз айтып атпайбы, жаңы келген кездерден аябай жакшы такшалып калыпсың, азаматсың деп. Мен дагы ошол сөздөргө кошулам. Азаматсыз, бар болуңуз. 57 77 98. Ардактуу замандашым, Назикти жалгызсыратып угар жигиттин гүлү келбей койду. А сиз дагы жалгызсыратпай, каалоо тилегиңизди айтып, жакшы пикириңизди айта кетиңиз. 57 77 сиз менен бизди байланыштырат. 12 саат 54-мүнөттө. Программабыздын биринчи саатынын жыйынтыктарына аз убакыт калды. Экинчи саатыбызда дагы, кудай буюрса, жакшы ырлар менен сизди кубанталы деп атабыз, андыктан чогуу болуңуз. Саламатсызбы? Алмагүл, илгерки угармандар жок го. Ооба да, каякта жүрүшөт э? Пробка болуп, араң чыктым, чыга албай атып деген кары кишилер аябай көп болчу эле. Бул кыз чындыгында эле жакшы ырдайт экен. Ишиңе ийгилик. Бар болуңуз. Жакшы жакшы ийгиликтерге жетишсин. Айтканыңыз келсин. Добуштун баары эле бул кызга кетет да. Ооба да. Угарман жок болсо, кайра кайра чыгып эле бере берели. Рахмат, Эсебек мырза, байланышканыңыз үчүн ыраазычылык билдирем сизге. 57 77 98. Ооба, байланышка чыга албай атабыз, албай атасыңар деген көрөрман, күйөрмандар, келиңиздер, добушуңуздарды, каалоо тилегиңиздерди калтыра кеттиңиздер. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл. Мен кайра Калима чыгып атам. Бүгүн жакшы турбайбы, Назике повезло. Добуштарды көтөрө албай кетсин, курсун толтура болуп. Рахмат. Назике дагы добуш берейин деп атам. Рахмат. Чындап эле жакшы ырдайт экен. Бул экинчи жолу келип атат э, по моему мурун да келген э. Көп эле келип жүрөт. Экинчи жолу келип атат го деп ойлоп атам да, мурун келгенде да. А мында прям такшалган, прям жакшы ырдап атат да. Молодец, молодец, молодец. Жолу ачылып, жакшы, молодец. Макул, бирлигим, Назике. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз. Калима эжекебиз бизди Бишкек шаарынан ар дайым көрүп турат экен. Мындан ары дагы көрүп туруңуз, ар дайым биз менен бирге болуңуз. 57 77 98. Ушул эле эфирде толук түрдө Санжара радиосунун YouTube каналынан жакын арада көрө аласыздар. Биздин баракчаларыбызга катталып жазылганды унутпаңыз. Facebook, Instagram, Санжара радиосу деп издесеңиздер болот. Келиңиз, Назик сулуу, дагы бир чыгарманы ырдайып. Биринчи, азыр дагы бир угарман келип атат, кабыл алып коелу, анан уланталы э. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы. Мен дагы ошол силердин жааматыңарга салам айтам эң биринчиден. Рахмат. Анан азыркы өзүбүздүн карындашыбыз Кара Балта чүйлүк мындай, мен деле алыс эмесмин, Токмок, Маданият деген жерлер, иштин жерлерде. Рахмат. Анан жакшы ырдайт экен. Баягы чыкканда көп көңүл бурган эмесмин анан, бирок баягы шашпай, баягы жорго сыяктуу күчүн сактап сактап туруп, анан кетип турбайбы. Рахмат. Ийгилик каалайбыз карындашыбызга. Атыңыз ким эле? Канатбек. Канатбек мырза, сиз көрөсүзбү же угасызбы? Угам го дейт, уккан жакшы да. Радиодон э? Радиоңуз түзбү же интернет аркылуубу? Түздөн түз. Түз э. Советтик кишилер көп түшүнбөйт интернет. Түшүнүктүү. Бар болуңуз, Канатбек мырза, ден соолукта болуңуз, ар дайым Санжара радиосу менен бирге болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз, пикириңизге рахмат айтабыз. Назик сулуу, келиңиз. Башында көңүл бурбай аттым эле, азыр жакшы ырдап, үнү менен, сонун керемет ыры менен бизди мындай көңүл бурдуруп атат деп атат. Рахмат. Негизи мага жалгыз чыккан жакты, Алмагүл. Добуштун баарын мен алып, каалоо тилектин баталардын баарын мен алып, аябай сонун болду. Бул дагы бир кудайдын бир белеги окшойт. Анда келиңиздер. Кантип жалгыз чыгам деп коркоттуңуз эле? Ооба, эми негизинен аябай сонун экен. Баягы каалоо тилектерди угуп, добуштарды алып, айтып атпайбы же, добушту толтуруп алып кет деп, аябай бүгүн бактылуу адам мен болот окшойм. Чоң рахмат. Анда келиңиздер, ушул колдоп, ар бир каалоо тилек айткан инсандарга баардык жакшылыктарды каалайм. Каалаган ой, максат, тилектериңизге жетиңиздер. Сиздер үчүн бир керемет чыгармалардан аткарып турайын. Анда ушул Ашыралы Айталиев атабыздын чыгармаларынан аткарып берейин. Нарындан жазган саламат деп, алыскы бир Нарын боордош элдерди чакыралы. Жаш элек шайыр шаттанган, алыска сапар аттанган, кыймылдап поезд баратсаң, эй, кылгырып көздөн жаш тамган, кыймылдап поезд баратсаң, эй, кылгырып көздөн жаш тамган. Толкунун жиреп абанын учуна жетпей сананын, убара болуп кылчактап, эй, артымды улам карадым, убара болуп кылчактап, эй, артымды улам карадым. Жөнөдүм Нарын калаага, ынагым сенсиң садага, жүзүмдөй бышкан мөлтүрөп, жүзүңдөн жаным садага, жүзүмдөй бышкан мөлтүрөп, жүзүңдөн жаным садага. Бир букет гүлдү сунарда күйүттү күнгө капталган, саламат эсен баргын деп, ай, узатып калдың вокзалдан, саламат эсен баргын деп, ай, узатып калдың вокзалдан. Ойлосом болот көңүл шам, жолуксак деймин кайрамам, театр ачып жаткандан, эй, Нарындан жазган саламга, ай, Чүйүмдөн жазган саламга. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Нарындан жазган саламга же болбосо сагынганда деп аталган дагы бир жакшы чыгарма Назик Данияр кызынын аткаруусунда. Ардактуу армандарым, Желкинчек долбоорубузду улап берди. Бизде НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда кыска жарнамалык түрмөк бар экен. Андан соң эфирибизди улантабыз, а сиз болсо байланышка чыкканга даяр туруңуз. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. Жаңы музыкалык саат, ардактуу угармандар жана көрөрмандар, угуп жана көрүп атканыңыз Санжыра радиосунун селкинчек долбоору. Биз болсо программабызды улантабыз. Бүгүн тилекке каршы келе турган жигиттин гүлү келбей калды окшойт. Телефон чалсак албай жатат. Келем деди эле, келген жок. Бир саат бою биздин сулуу кыз Назик Данияр кызы ырдап сиздин көңүл маанайыңызды көтөрдү. Биз эч нерсеге карабайбыз. Таш жаап атабы, күн жаап атабы, жаан жаап атабы, кар жаап атабы, жигит келеби, келбей коебу, ырдай беребиз. Себеби сиздердин көңүлүңүздөр биз үчүн өтө маанилүү. Андыктан биздин дагы көңүл көтөрүп келген талантыбызга жакшы тилек айтам десеңиздер, байланышка чыкканга даяр туруңуздар. Назик, чарчаган жоксузбу? Жок, аябай сонун. Баары жакшы? Ооба, натурдагы эле келип атат. Ай, азаматсыз. Угарманыбыз бар, кабыл алып коелу, анан улантабыз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр, Бишкектен чалып атам. Бул кызга абдан үнү сонун экен. Рахмат. Жакшы ырдайт экен. Атыңыз ким? Чыгармачылык ийгилик каалайм. Мен Дамира апасы, Бишкектен чалып атам. Өзүң ырдагандай эми жакшынакай өзүңө түбөй таап ал, жар таап ал. Рахмат. Бактылуу болгула, өмүрүң узун болсун, добушуң өчпөсүн, ушинтип талантыңды чыгарып ырдап жүрө бер. Жакшы жакшы ийгиликтерди каалайм. Рахмат, бар болуңуз, чоң рахмат. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Дамир эжеке, келип туруңуз, байланышкан үчүн рахмат айтамын. Кийинки мейманым бар, 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы? Алло! Бай, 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 ардактуу угарманым, эмнегедир алыстап кеттиңиз. Назике, жакшы сөзүңүздү арнайын деп сүрдөнүп кеткен күйөө балдардан окшойсуз деп ойлоп калдым. Рахмат, келип туруңуз. Мейман бар, саламатсызбы? Акыркы сандары 6054 абоненти, мен сизди угуп атамын. Кош келдиңиз, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кутман күнүңүз менен! Атыңыз ким? Атым Курманжан. Курманжан эжекебиз, кайдан чалдыңыз? Аксыдан чалып атам. Аксыда бизди Передачаңарды көрүп атырым. Мыскал Өмүрканованын «Алган» деген ырын берип койгон суранам. Аксыда бизди НТСтен көрөсүз, э? Ай, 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 ай! Аксы жергесинде көрүп аткан көрөрмандардын баарына ийгилик каалайлы. НТСтен көрөм дедиңиз, бирок толук маалымат алайын дедим эле, интернет аркылуу көрөсүзбү же НТС түз тартабы сиздер тарапта деп. Саламатсызбы? Саламатсыңызбы, Алмазбек? Кош келдиңиз. Рахмат, Курманжан апа, узактан. Курманжан апа, узак. НТСтен. Сиздерди менен НТСтен көрүп атам. Эң сонун. Жакшы ырдайт экен мына кызым, эми жакшы экен, талант таштындай берсин, бактылуу болсун демекчимин. Менин өзүңө бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ишиң байсалдуу болсун демекчимин, кызым Алмагүл. Рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Кызыма упай. Рахмат сизге, рахмат айтабыз. Сузак жергесинде бизди НТС телеканалы аркылуу көрүп аткан жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайлы. Ушундай жакшы сөздөрдөн кийин анда кезекти ырга берели. Келиңиз, Назик сулуу, кандай кылалы? Келиңиз, ушул мен ушул түз эфирде артында көрүп жаткан чоң апам бар, 85 жаштагы. Ошо эфирден пайдаланып, апаларга арнагым келип отурат. Баардык апаларга ден соолук, чын ден соолук, узун өмүр, балдардын жакшылыктарын көрсүн. Бейиш эненин таманынын астында деп коет го. Ошол баардык апаларга арнап керемет чыгарманы аткарып берейин. «Ата энеңдин көзү барда сыйлай бил» деген Ону Гүлгакы Сагындыкова эжекебизге таандык ошол чыгарманы аткарып берейин. Жыгылгандаң арка жөлөк болор ким, баарынан даң адам кылып чоңойтубай, арбаштырып эли журтка кошор ким? Оор ишиңде сага жардам кылар ким, оорусаң да башың кармап сылар ким? Билсең билгин, мунун баарын ата энең. Ата энеңди көзү барда сыйлай журай, сыйлай. Санаага батар ким, бар тапканын сени ойлоп катар ким? Сен эсиңден чыгарсаң да, сен ойлобой түнү бою уктабастан жатар ким? Эсенби деп кайда жүрсөң ойлор ким, бар тапканын сага чачып колдор ким? Билсең билгин, мунун баарын ата эне. Ата энеңди көзү барда сыйлай журай, сыйлай. Берер ким, аман кел деп артыңан суу себер ким? Аман келесиң, дасторконун жайнатыбай, ысык нанын, ысык чайын берер ким? Жүрөгүңдө сени кармап түйөр ким, жан талашып сага жаны күйөр ким? Билсең билгин, мунун баарын ата эне. Ата энеңди көзү барда сыйлай журай, сыйлай бил. Ойлон бирок, алар өтсө дүйнөдөн ай, сага жардам, сага жөлөк болот. Карабасаң, ата энең кор болот, таштап салсаң, ал бирөөгө кордолот. Андай ата бешенеси шор болот ай, андай эне бешенеси кор болот ай, кор болот. Билсең, билгин, мунун баарың ата эне. Ата энеңди көзү барда сыйлай жүр ай, сыйлай бил. Билсең, билгин, мунун баарың ата эне. Ата энеңди көзү барда сыйлай жүр ай, сыйлай бил ай, сыйлай бил. Ай, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге, Назик Данияр кызынын аткаруусунда жалпы апаларыбызга, аталарыбызга, анын ичинде Назиктин чоң апасына арналган жакшы ыр белек болду окшойт. 13 саат 17-минутта программабызды улантабыз. Келиңиз, Назик сулуудан жакшы чыгармаларды дагы суранып, ырдап берчи, ушул ырды көңүлүмө жагат эле десеңиз, балким, аткарып берип калышы толук мүмкүн. Андыктан келиңиз, биз сиздерди алдагы мүнөттөрдө күтөбүз. Жигиттин гүлү эмнегедир келген жок. Бул үчүн жалпы угармандардан кечирим сурайбыз. Келбей калды окшойт. 13 саат 18-минуттан көрсөтүп турат. Бирок сиздердин көңүлүңүздөр үчүн, сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн Назик алда дагы талыкпай ырдай берет деген. Чарчаган жоксузбу? Жок, сонун, баары сонун. Баары сонун э. Жигитке таарындыңызбы? Таарынган деле жок окшойм. Мага жакты деп атпаймынбы, жалгыз чыккан. Кенен ырдап, кенен өзүңдү кенен сезип дегендей. Упайдын баарын өзүңө Упайдын алып, э? баарын өзүм алып, батанын баарын өзүм алып, тилек, каалоо тилектин баарын өзүм алып, аябай сонун экен. Жакшы. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатчылык. Аскар агам, кандайсыз? Макул, мен толук сүйлөп эле таап алдым го. Сизди кантип унутайын, келиңиз. Мен мынабу ырчы кызга өтө чоң ыраазычылык билдиргим келет. Рахмат. Жалгыз болсо да элди зериктирбей алып атат. Рахмат. Сен таарынсаң, таарын тагдырга, бирок жаным мага таарынба деп. Ырдай берсең, сынчалык сактанасың, ырдай бер. Мырдаганга жеткин. Бар болуңуз. Хорошо, энеңди болсо, чыгармачылык ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Албак эле көңүл ачабыз. Кайда бол, кайда бол дейт. Ырдаганда пайда болбоп жүрө бер. Ден соолук каалайм. Айтканыңыз келсин. Аскар ага, сиз радиодон угасыз, э? О, постоянно эле радиодон угам. Телевизорде бар, бирок МТС тартпайт. Айтып, айтып, 5 кило арактап кеттим го. Макул, мен базар көргөндө, э? Жалал Абад, Сузак район. А, Сузактан. Барпы. Барпы айыл, э? Үйгө эле келип кеткендей болуп калдым окшойт. Макул. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Сузак жергесинде Санжар радиосу аркылуу угуп аткан Аскар Али агамга рахмат айтамын, ыраазычылык билдиремин. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алмашка, кандайсың? Бердибек байкем, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Ат башыга кетип калдыңызбы? Жок, көчөңдө көрүнбөйсүң. Мен биякта эле жүрөм. Кайсы көчө башка? Ооба. Жаңылып алам, алма күндө эле. Кесиптешим Назгүл Акунова чыккан кечээ, мен бир аз ошондой болуп калды. Врач кичине кое тур деп атат. Больницага жатып чыккан да. Оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Кое тур дейт. Ооба, биякта боло туруңуз. Кичине кое тур. Аякта азыр жан суук болуп атыптыр эми. О, кысым каяктын кызы экен, жаңгыз? Чүйдүн кызы экен. Чүрөгү дебейсизби? Чүйдүн чүрөгү экен, э. Чүйдүкү болсо кайсы айылдан экен? Кара Суу. Кара Суу айылынанмын. Жайыл районуна караштуу. Жайылдан турбайбы, Кара Балта турбайбы? Рахмат. Өзүң балдысың экен да, эмне кыласың? Карачы, балдыз кыйын экен, жигиттин баары качып жаңгыз ырдап атат. Чыгармачылык каалайм, ден соолук каалайм. Бар болуңуз. Көп көп ийгиликтерге жетсин. Чоң рахмат. Э? Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Бердибек агам, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Бишкек шаарында экенсиз учурда. Ар дайым биз менен чогуу болгонуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз анда, Назик сулуу, кайрадан ырга кезек берели. Кандай чыгарма болсун? Келиңиздер анда, сөзү Тууганбай Абдиевдики, ону Сыймык Бейшекеев агайыбыздыкы. Ушу Сыймык Бейшекеев агабыздын чыгармаларын аткарып берейин. «Кызганыч» деген бир керемет чыгарма болсун. Көлөмүң болуп кичине, көзүңдүн батсаң ичине, көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Караның болуп кичине, кариктин батсаң ичине, каратпайт элем өзүңдү карашы бузук кишиге. Карасаң башка кишиге, кан толо түшөт ичиме, иликсе жүрөк булкунуп, ээ боло албайм күчүмө. Жанаша калсаң кичине, жалтырап карайм жүзүңө, балекет кылбасаң экен башканын кирип түшүнө. Бийлетип ойдо санамды, бийликтей күйүп жанамбы, элестеп жүрүп өзүңдү эсчинди болуп каламбы. Кыйсыпыр кылдың санамды, Кыргызстан сендей табамбы? Сыртыңдан жүрүп кызганып, сыр колу болуп каламбы. Көлөмүң болуп кичине, көзүмдүн батсаң ичине, көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Айтканга күйүп айла жок, ашыктык оту пайда жок. Мени сүй, эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Мени сүй, эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Ай, мен сүйгөн менен пайда жок. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Назик сулуунун аткаруусунда мына ушундай «Кызганыч» деп аталган жакшы ыр ардактуу арманын «Селкинчек» долбоорунда жаңырды. Бизде болсо акыркы сандары 4343 абоненти байланышта, кабыл алалы. 48. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, Алмагүл? Ооба. Назик деген кыз керектир. Өткөндө Кыргыз рухунун концертинде болду деп уктум. Азамат, мен ал концертте көрдүм. Аяк жагында эки кызды Чыңгыз айтты эле, ушу жаңы келип ырдап атышат. Ошо эки кыздын бирөөсү окшобойбу Назик деген анда? Ооба. Азамат, эмне үчүн ушул Орозбек, Муларбек, ал жерде Гүлназ, Жазгүл, нарындыктардын арасына чүйлүк кыздын барып калганы өтө эле кызыктуу. Бирок ошолорго, значит, нарындыктардын арасына барып атканың татыктуу нерсе, татыктуу нерсе. Жолуң ак болсун, ошол шыдыр болсун. Ошо нарындык менин жердештеримдин арасына батып эле, дайым ушу кыргыз рухунун эми бир жак учун созуп жүрө бергин ошо. Рахмат. Гүлназ, Жазгүлдөрдөн кем калбай, баягы ырдаганың да жакты. Ошо мен башынан аягына чейин концертти көрүп, колдоп, коштоп отурдум эле. Ошо азаматсың. Чоң рахмат. Өнөрүң өсө берсин, өнөрүң өсө берсин, ташкындай берсин дегендей. Ошол улуулардын тарбиясын алып, ушулардын жолдорун жол улай бергин. Азыркы эмесе, естественно, добуш деген сенден башка эч ким жок да. Сенин атыңды угуп туруп, эркек жигиттер келбей коюптур жанагы берге. Жигит келсе деле мага берсеңиз керек, э. Ага айткандай, ошол Назиктин атын угуп туруп келбей коюшуптур. Анан кийинкисинде деле ошентип сүрдүү болуп жүрө бергин. Рахмат. Ишиң илгери болсун, чыгармачылык ийгиликте болсун. Бишкектен Турат байке. Турат мырза, түз эфирде көрөсүзбү сиз же угасызбы? Мен радиодон да угам, телевизордон да көрөм, комбинированный система деп коет, ошондой болуп калат. Азыр мен Азаматсыз. Телевидение көрүп, адеттен жумушка чыгып баратам. Азыр радиодон барып угам беккедеги. Эй, баракелде. Жакшы калгыла. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Үйгө кирип, НТСтен көрөм дагы, чыгып баратып, мунаны дароо Санжара радиосуна коем дейт. Жумушка барам азыр дейт угарманыбыз. Рахмат айтабыз, Турат мырза, келип туруңуз. Каттап койдук. Саламатсызбы? Саламатчылык, кечиресиң. Жана упай айтсам, эсимен чыгып калды, эсимен чыгып калды. Упай кызыма анан 18 жаш деген окшоп ырдап койсо, жакшы болот эле. Эмне ырды? Кайсыл ырды? 18 жаш. 18 жаш. Туура маселе. 18 жаш деген бар. Болуңуз, Аскар эле агам, рахмат. 18 жашты билген болсоң, аткарып койчу дейт. Алдыда аткарабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, кутман күн. Рахмат, кош келдиңиз. Санжара радиосуна терең ыраазычылык, ушундай бизге жакшы маанай тартуулап жатасыңар. Анан жигитибиз келбей калды деп, бул дейм кудайдын бир күнү болуш керек, ошондой шарт болуп калды деп ойлойм. Биз жигит анан кыз отурганда кимге өзүбүздүн баабызды беребиз деп отурчу элем. Анан эми бул кыз сонун ырдап берип атат, аябай маанайсы сонун көтөрүп атат, сонун суроолорду берип, жакшы ырларды аткартып жатасыздар. Ушул жаш ырчыбызга терең ыраазычылык. Бар бол, бай бол, чыгармачылыгың андан ары өнүгүп өсө берсин. Жакшы чыгармаларды да айтып, ырдап берип атат. Мен өзүм Бишкектен телефон чалып жатам, атым Чынаркүл. Түз эфирден көрүп жатам. Анан сиздердин ушундай шайыр сонун маанайыңарды телевизордон көрүп, ого бетер жакшы көңүл алып жатабыз. Азаматсыз. Үн алгыңыз, сыналгыңыз интернетке кошулганбы же түз көрөсүзбү? Мен бул НТС каналын түз көрөм телевидениядан. Анан дагы сиздерге дагы терең ыраазычылык ушу жааматкачы дагы кайталап бергенде, башын биз көрбөй калсак, кайра келип дагы кайталаганда көрүп алабыз да. Мен орто ченинен кирип калдым, бирок ошого терең ыраазычылык айтып жатам. Анан ошо балым кыз үчүн өзү эле алып атат, ушинтип келип биздин маанайыбызды көтөрүп, үнү дагы сонун экен. Чыгармачылык ийгилик сиздерге дагы, НТС каналына, жакшы жааматка, баарыңыздарга терең ыраазычылык. Ушул биз үчүн жакшы маанай түзүп берип атасыз. Бул Кыргызстан эмес, баардык жерде угуп жатат деп ойлойм сиздердин каналды сүйгөндөр. Мен көп көрчү эмес элем, бирок ушул эки передачаңарды жакшы көрүп, аябай сонун экен деп, анан атайын күтүп көрүп калдым да. Мен жаңы көрүүчүлөрдөнмүн. Бар болуңуз, Чынаргүл эжеке, рахмат айтабыз сизге, ыраазычылык билдиребиз. Биздин НТС телеканалынын баракчаларына да каттала кетсеңиз болот. YouTube каналдан баардык эфирлерди ошол жактан да көрө аласыз. Сонун болуп атат, чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Чынаргүл эжекебиздин жакшы тилектерин кабыл кылдык. Дагы бир угарманыбыз бар, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Алмагүл. Оу. Ой, мен аябай ыраазы болуп жүрөм. Мен силердин передачаны дайым чуркап жүрүп угам да. Ойбай. Сага чоң рахмат айтам. Узун өмүр болсун. Чоң рахмат. Дайым жарык болсун садагасы. Мен 88ге чыккан Алишеров Кашкабай деген кишимин, мына Ак Өргөдөн. Оо. Анан ушу дайым ушу жакшынакай маанайды көтөрө турган ырларды тигин алып келип ушу. Элдин маанайын көтөрүп, жашоосуна жакшы жардам берип жүрөсүң, садагасы. Сага узун өмүр каалайм. Анан бир суроо: буларды сен чакырасыңбы же өздөрү каалап келишеби? Мен чакырам да. Жакшы экен, дайым ушу жакшы ырчыларды такып жүрөсүң. Анан мынабу Элмирбек Иманалиевдин ырынан дагы кичине ырдаган немелерден чакырып койсоң. Макул. Сага чоң рахмат. Мына кызыма дагы ыраазы болуп атам, аябай жакшы ырдайт экен. Өмүрү узун болсун, ийгилик болсун. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Болуптур. Кашкабай ата, ден соолукта болуңуз, көп жашаңыз. Санжыра радиосун угуп, НТСтен көрөт экенсиз, ар дайым көрүп туруңуз. Болуптур. Байланышка чыгып туруңуз, э. Ооба. Сиздин өтүнүчүңүздү орундатабыз. Ырдап берем бир күнү барып. Макул, келиңиз, күтөбүз. Рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиремин. Келип туруңуз, НТС телеканалынан түз көрүп, биз менен бирге болгонуңуз үчүн рахмат айтамын сизге. Анан кезек эми кайрадан Назик сулууга узатабыз. Караңызчы, кандай аталар, кандай апаларыбыз чын жүрөгүнөн бирдигин аянбай байланышып алып, ушундай каалоо тилектерин узатып атат. Алардын баардыгы кабыл болсун сизге. Рахмат. Ушул алдыда чалган агай байкеси айтып кетпедиби, улуу адамдардан, ушул кыргыз рухунан баягы эме такшалып, билим алып деп, аябай сонун нерселерди айтып берди. Аябай ыраазымын. Баардык ушул жакшы ой тилектерди айтканыңыздарга аябай ыраазымын. Анан байке суранып кетти 18 жаш деп, ошол керемет чыгарманы аткарып берейин колуман келишинче. Зейнеп Шакеева эжекебиздин аткарып жүргөндөр, э. 18 жаш деген. Бара келди, азаматсыз. Угарманыбыздын өтүнүчү боюнча 18 жаш деп аталган жакшы Аксубай атабыздын керемет ыры Назик сулуунун аткаруусунда. Назик буга чейин бул репертуарында ырдап көргөн эмес экен, бирок бүгүн ал сиздердин суранычыңызды четке какпай аткарып берди. Эң сонун азаматсыз. 57 77 98 13 саат 36-минутта. Программабызды улантабыз. Санжара радиосу жана НТС телеканалынын көрөрмандары, бизди угуп жана көрүп аткан болсоңуз, түз байланышка чыгыңыз, биз сизди күтөбүз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, байлык барады. Рахмат, бул кызым тилек максатыга жетти. Эл алдында дайым жүзү жарык болсун. Өтө ыраазы болдум мен. Алып баруучу алмагы, сага дагы рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, Аскар Али агам, байланышканыңыз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Өтүнүчтү орундоткан үчүн сизге ыраазычылыгымды айтып коеюн деп байланышка чыккан экен агабыз. Өтүндү эле 18 жашта мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Ой, бай, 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 бай. Ардактуу угарманым, келиңиз, тартынбай, уялбай пикириңизди айтып кетсеңиз болот. Эмнегедир угарманыбыз алыстап кетти. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, кандайсыңар? Жакшыбыз. Санжара ата, э? Ооба, угуп атабыз сизди. Атыңыз ким, апа? Мен көлдөн чалып жатам. Атым деген 75 жаштагы Темир деген ардагер мугалим эжеймин. Азыр буреки радиодон, Санжарадан, телевизордон менин жердешим Аксубай аганын 18 жашын ырдады да. Ошон үчүн мына эреке ырдаган кызга ак жол каалап, өзүмдүн талантына таазим, чыгармачылык ийгилик, жолу дайыма шыдыр ачык болсун. Элдин астында ушинтип өтүп кеткен эски шалкарлардын ырын аткарып жүрүшүнө мен тилектешмин. Рахмат, бар болуңуз. Азыр көлдүн кай тарабынан чалдыңыз ошондо? Көлдөн, Ак-Суу районунан чалдым. Бул Аксубай Атабаев Ак-Суу районундагы Ак Булуң деген айылдагы Саркет урусунан чыккан чоң залкар. Ак-Сууда сиз бизди көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Мен Ак-Суудан телефондон МТС аркылуу көрүп атам азыр. Телефон интернетке неметилген, косулган. Интернеттен, э? Бул биз бала чакта, ушу биз 60-жылдардан кийин 200дөн ашык обон чыгарган залкар обончу да. Ооба. Ушул жактан дагы бир залкар эжеби чыккан, ошонун ырлары да көп аткарылбай чыккан. Гүл Досманбетованын ырлары бар, обондору бар. Бул киши да көп ырлар жазган. Биз бала чакта биз ошолорду угуп чоңойгонбуз. Макул анда, рахмат. Бар болуңуз. Чоң рахмат, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Көл жергесиндеги Ак-Суу районунда бизди интернет аркылуу НТСтен көрүп аткан жалпы көрөрмандардын баардыгына ийгилик каалайлы. Бар болуңуз, рахмат айтабыз жана ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аксубай атабыздын ыры үчүн сизге рахматын айтып атат. Анан Каныгүл Досманбетованын дагы обондорунан билген болсоңуздар да аткарсаңыздар жакшы болот, кубанат элек дейт. Биздин жаштыгыбыз, биздин ошол жакшы күндөрүбүз ошол ырлар менен өттү эле деп Туйгун апабыз өзүнүн пикирин билдирип өттү. Рахмат айталы, келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. 13 саат 40 минутта НТС телеканалы Санжара радиосунда кыска жарнама бар. Андан соң эфирибизди улантабыз. Назик сулууга каалоо тилектер, жакшы сөздөр, анан суроо сунуштар баардыгы кабыл алынат. Байланышка чыгып, алдыдагы мүнөттөрдө биз менен чогулуңуз. Санжарада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды. Жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 10 саат 47-минутта, ардактуу угармандар, Санжара радиосунун селкинчек долбоорун улантабыз. Назик сулуу маанайгандай. Сонун, керемет, өтө мыкты, жогорку деңгээлде. Билинбей бизге бөлүнгөн убакыт саатта аз эле мүнөттөр калыптыр. Эртеден бери биз менен чогуу болуп, жалпы жакшы тилектерин айткан угармандарды дагы бир жакшы чыгарма менен кубантыңыз, себеби убакыт аз калды. Кандай ыр менен ырдайын деп атасыз? Анда Токтогул Сатылганов атабыздын «Алынган» деген бир керемет чыгармасын аткарып берейин. Азаматсыз. Назик сулуу, сонун, керемет аткардыңыз «Алымкан» деп аталган мыкты чыгарманы. Анан комуз чертүүдү да өзгөчө мындай ыкмалар менен чертип дегендей. Айтыңызчы, Назик, канча жашыңызда комуз кармагансыз? Канча убакыттан бери комузду колуңуздан түшүрбөй көтөрүп келесиз? Негизи мен комузга мектеп учурумда эле, 6-класста кызыкчумун, бирок 11-класста алып, анан кызыккам. Күүлөргө негизи кызыкчу эмес элем, жаңыдан үйрөнүп келатам. Анан ырларды өзүм Ютубтан карап, нотасын деле билбейт болчумун, слухка салып, жазып үйрөнүп, ошентип акырын бир эки чыгарманы үйрөнгөм. Ошентип биздин куттуу университетибизге тапшырып, ошол жактан билим алып, ошол эки ыр менен өтүп кеткем бюджетке. Анан ошол чыгармаларды иштеп чыгып, азыр 5-6 жылдын жүзү болуп калды. 11-класста кармап баштагам, ошондон бери азыркы күнгө чейин кармап, билим алып келем, дагы деле талыкпай билим алып атам. Ой, азаматсыз, угарман бар, саламатсызбы? Алмагүл, эфирдин аягында бир чыгып койгула э. Ооба, келиңиз, Эзебек байкем. Бүгүнкү эфириңер жакшы болду. Эртеден бери уктуңуз ырларын, чыгармаларын. Кандай кеңеш айтасыз, кандай пикир айтасыз дегендей? Эми жакшы каалап тилегибизди айтпадыкпы. Айназик, мүшөк толдубу? Кандай дедиңиз? Мүшөк толдубу дейм. Ооба, толду. Эптеп көтөрүп кетем. Эртеңки эфирден жолугушканча жакшы эс алып кел, Алмагүл. Рахмат. Балакайлар жакшыбы? Баары жакшы. Баары жакшы болсо эле болду. Рахмат, бар болуңуз, Эсенбек мырза. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз, каалоо тилегиңиз кабыл болсун. Назик сулуу, эртеден бери байланышка чыккан жалпы 16 угармандын упайынын баары сиздики. Бүгүн башында жигит келбей калганда кандай болуп калат, эмне кылабыз, албай атат деп аябай бир коркуп кеттиңиз эле, бирок баары жакшы. Ошого карабай угармандарды, көрөрмандарды кубантып коелу деп убакыт бөлүп, жакшы чыгармаларыңызды аткарып бергениңиз үчүн сизге Санжара радиосунун жамааты терең ыраазычылык билдирет. Мындан ары да чыгармачылыкта көп ийгиликтер боло берсин, көп көп жакшы чыгармалардын үстүнөн эмгектенип, Санжара радиосуна байма бай келип туруңуз. Келиңиз, сизге эркин микрофон узатам. Чоң рахмат. Ушул жалпы Санжаранын жалпы жааматына терең ыраазычылык билдирем. Ушундай биздей жаңы чыгып келаткан жаш таланттарды колдоп, ушундай бизди жаркыраган студияңызга, керемет студияңызга чакырганыңыздарга аябай ыраазымын, кубанычтамын. Кыргыз элиме ушул жакшы чыгармаларды аткарып бердим деп ойлойм колуман келишинче. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат. Кыргыз элиме тынччылык болсун, токчулук болсун. Ошол сиздердин эфириңиздерге дагы тунук эфир каалайм. Мындан кийин дагы сонун сонун эфирлер болуп өтсүн. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Айтканыңыз келсин. Эми репертуарыңызга жакшы чыгармаларды жаздырып, Санжаранын ыр сандыгына жаңы ырларыңызды алып келиңиз. Ошо толтуруп атам, буюрса алып келем сиздерге жыйнак кылып. Эң сонун, азаматсыз. Ардактуу угармандар, мына ошентип «Селкинчек» долбоору дагы билинбей өзүнүн соңку мүнөттөрүнө келди. Санжара радиосунун «Селкинчек» долбоорунда бүгүн күйөрмандар күтүп калбасын, аларды капа кылып койбойлу, жигит келбесе дагы жакшы ырларымды ырдап, колдон келишинче аракет кылайын деген Назик Данияр кызына кол чабуулар болсун. Азаматсыз, чыгармачылыгыңызда дагы дагы ийгиликтер, бийиктиктер боло берсин дейли. НТС телеканалы, Санжара радиосу, ардактуу угармандар, ар дайым сиздер үчүн 24 саат бою кызмат кылууга даяр. Ар дайым бизди көрүңүз, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжара радиосу болсун. Атым Алмагүл, сиздер менен бүгүн эсебинен коштошомун. Эртең кайрадан эфирден амандашканчакты жакшы туруңуздар. Биздин толкунда, Санжара радиосунда жаңы саатта жаңылыктар түрмөгү менен кесиптешим Эрбол Кубанычбек уулу тааныштырат. Биз менен болуңуз. Санжырада «Селкинчек» санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада «Селкинчек» санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада «Селкинчек» долбоору.